Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 8 апрель 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге Ошский райондон сатыла турган эки бөлмөлүү сонун бир квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Биринчи болуп мен сиздерге даректерин түшүндүргөнгө аракет кылайын, туугандар. Сатылуучу квартирабыз мына ушул 13 кабаттуу жаңы домдо жайгашкан. Амирстрой курулуш компаниясы куруп берген дом, туугандар. Бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, мына жерде, туугандар, ХБКдагы детский областной больница жайгашкан, ошол жерди ориентирге алсаңыздар болот. Ошол детский областной больницанын эле бет маңдайы болуп калат. Анан бул домдун алдында дагы баардык шарттары бар экен: охранасы, воротасы, мына ушундай детский площадкасы, скамейкасы, прожектору, бүт баардыгы бар. Сатылуучу квартирабыз болсо, туугандар, 13 кабаттуу домдун ортоңку подъездинде, 12 кабатында. Бул тарапта лестница бар, чыгып келе бересиздер. Новостройкаларды билесиздер, туугандар, кеңири болот подъезддери. Мына ушундай бул тарапта эки лифт дагы кызматта, лифт менен чыгып келе берсеңиздер болот. Мына ушундай коридорлору таптаза, сонун, кеңири. Азыр колдон келишинче сатылуучу квартира тууралуу маалымат алып бергенге аракет кылам. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Албетте эле өзүңүздөр дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Мынакей, эки бөлмөлүү квартира, жалпы аянты 53,7 квадрат метр. Эки бөлмөлүү, ремонттору дагы өтө сонун, туугандар. Келип эле жашай бересиздер, эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Ал жакта бронь эшик орнотулган, ачып киресиздер. Киргениңиздерде могул жагы дагы кафель, туугандар, ачып, арчып, жууп тазалаган оңой болсун деп. Прихожкалары дагы кеңири, кысылбай каалаган бөлмөңүздөргө кирип бара бересиздер. Баардык условиялары бар, туугандар, баардыгы центральный. Квадрат метрин дагы айттык, 53,7 квадрат метр. Анан киргениңиздерде мына оң тарапта автоматы, домофону дагы бар, оң тарапта санузели. Бул болсо биринчи бөлмөсү, асты паркет, туугандар, дубалдары моющий обой, потолоктору натяжной, лампа, люстра, бүт баардыгы орнотулган. Анан бул тарапта лоджия сыяктуу дагы бар. Бул жакта отоплениянын батарейкалары киргизилген, анан ал жакта кондиционери дагы бар экен. Анан сатылуучу квартирада буюм тайымдарды көрүп атасыздар, бүт баардыгы калтырылат. Айнек терезелери дагы мына ушундай сонун, полдон потолокко чейин панорамный. Анан бул жерден мына домдун арты көрүнүп калат экен. Мына ушундай сатылуучу квартирада эмнени көрүп аткан болсоңуздар, бүт баардык буюм тайымдар калтырылат. Мына ушундай хайтек стилиндеги эшиктер дагы коюлган. Бул жагы болсо кладовкасы, туугандар, мынакей полочкалар менен экен, даяр. Керектүү буюм тайымыңыздарды ушул жака коюп койсоңуздар болот. Тех паспорту бар, документтери так. Эми албетте эле өзүңүздөр дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Мынакей, бул жагы болсо экинчи бөлмөсү. Негизи, туугандар, бул жерде студия тибинде болот экен эле кухня. Мына жерден жарымын тосуп, нары жагын бир бөлмө, бул жагын кухня кылыш керек экен эле, бирок бул жерде үй ээси ачып эле чоң бир студияга окшотуп коюптур экинчи бөлмөсүн. Анан мынакей, туугандар, айнек терезелери дагы пластик, домдун артын карап турат. Күнгөй тарапта жайгашкан, өзүңүздөр байкап атасыздар, квартиранын ичи жарык, мындай сонун болуп турат. Отоплениянын батарейкалары киргизилген, ремонттору өтө сонун, потолокторун көрүп атасыздарбы, колдон келишинче жасаган экен. Мына ушул кухонный жаңы эмеректер, газ, вытяжка, бүт баардыгы иштейт, баардыгы калтырылат. Так, азыр бул тарапта санузели бар, аны көргөзүп, баасын айтайын сиздерге. Мынакей, санузел дагы өтө кеңири, полу, дубалы кафель, ванна, унитаз, раковина, күзгү, аристон, бүт баардыгы бар. Могул жерде жанып турат экен күзгүлөр дагы, вытяжкасы дагы иштеп атат, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Мынакей, өтө кеңири экен санузели. Так, эми баасын айтайлы, туугандар. Баасы болсо 50 000 долларга бааланды. Анан эгерде реальный клиент болсо, бул жерде үй ээси дагы түшүрүп берет. Баарыңыздарга ийгилик, документтери так бүт баардыгы. Ушундай сонун райондо жайгашкан эки бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик.